Кут медиа каналына катталыңыз жана Билерман Ордо интеллектуалдык оюндарын көрүп туруңуз. Assalamu alaikum, урматтуу телекөрүүчүлөр, кымбаттуу интеллектуалдар, айымдар жана мырзалар. Дагы бир жолу кош келипсиздер, урматтуу универсал командасы. Биз сиздерди студияда көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Калыбек мырза, маанайыңыздар кандай? Команда оюнга даярбы? Маанай жакшы. Чакырганыңыздар үчүн сиздерге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Буйруса, биз даярбыз, Даяр. Анда команда оюнга даяр болсо, биз да оюнду баштадык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн сиздердин сурооңуздар мына ушул командага берилет. Демек, биз анда оюнду баштадык. Ага чейин биз өнөктөштөрдү айта кетели. Биздин башкы өнөктөш бул Барбол. Барбол адал, таттуу, дайыма жан гана шириндиктер менен бизди кубандырып келет. Жана ошондой эле актив дизайн, полиграфия жана жарнак борбору сиздерге ийгилик каалайт. Auralux массаж академиясы командага жана телекөрүүчүлөргө ийгилик каалайт. Жана ошондой эле Легенда Бек окуу борбору баарыңыздарга ийгиликтерди каалайт. Оюнду баштадык. Анда эсеп 0-0. Биринчи раунд. Биринчи раунд. Калыбек мырза, акыркы чыгармачылык жаңылыктардан бөлүшө кетсеңиз. Гастролдоп чыктыңыздар окшойт Кыргызстанда. Ооба, бир сыйра айланып келдик, гастролдоп. Жылда бир жолу ушундай уюштурасыздарбы? 2-3 жолу болуп кетеби кандай? Бир жолу уюштурабыз, бир жолу ошол Кыргызстандын бир чоң-чоң шаарларында концерт коюп келебиз. Өмүрбек Базарбаев Бишкек шаарынан сизге каршы суроо берет. Монитор көң бурабыз. Менимче команданын курамында футбол кызыккандар бар. Актылек, сиз кызыгасыз, футболго? Мен кызыгам, бирок жана командалардын аттарын, оюнчуларын билбейм. Алар боюнча бизде Садык өтө күчтүү. Бирок ойнойм мен. Жакшы ойнойм. Урматтуу команда, сиздердин назарыңыздарга бир футбол клубунун эмблемасын биз көрсөттүк. Бул футбол клубу Европанын кайсы бир шаарында жайгашкан. Анын кайсы шаарда жайгашканын сиздер ушул эмблемадан да байкасаңыздар болот. Атайын биз жазуусунун бир жак бөлүгүн бекитип салдык, анткени ал жерде шаардын аты жазылган. Биз 1 минуттан кийин ошол тосулган жерди алып салабыз. Бирок балким ага чейин сиздер да табышыңыздар мүмкүн. Урматтуу команда, бул Европанын кайсыл шаарынын футболдук клубунун эмблемасы? Кетти минута. Кайсы досум Biz emblema көбүнчө немеде бар, Интер Милан. Эмблеманы жакшылап караңыздар, жакшылап. Интер Милан кут ушундай да? Интер Милан. Интер Милан көк кара полоса. Бир Милан Кызылы менен бул берки обычный Милан. Анда берки көк Миланбы, Интер Демек бул Милан. Азыраак сөздөн мына шаардын атычы. бул значит неменеки да? Ошо Италиянын клубтары көбүнчө ушундай формада. Итальянский клубтар аслан 20 команда болсо, 20 команда болсо, 20 команданын бир 5-6 ушундай формада. Ошо общий шаардын аты эмне? Кайсыл мамлекет? Шаардын эмес, мамлекеттин аты да? Шаардыкы болот. Милан. Значит, бул Милан. Милан батпайт да ана жерге. Милан. Кандай бат? Неге батпайт? Жок, батпай калат. Рим батышы мүмкүн. Рим деген. Жок, сен башында не дедиң? Кайсы дедиң? Интер дедиң. мына окусаңыздар полный неме ушул жерде тамга бар. П, логотипте П деп турган болсо, демек бул Яхла. Классик. Бирок Париж Калсио. П, С, И турат балдар. Порбу ушунда. Жок, бул Бугула кимин жопурат ушундай койт. Порту кайсы жерде? Порту неменеке? Португалиянын командасы да. Портунун формасы бирок Балдар. Милан да, бирок точно эле Милан да. С, И турат балдар, 3 тамга. Калыбек мырза, негизи жооптун жарымы эмблемада турат. Негизи. Кальсио деген бул клубтун бир аталышы болушу мүмкүн, бирок жарымында шаардын аты турат да.
Садык жооп берет. Жакшылык сен жооп бересиң. Садык мырза, туура бул Италиядагы клубтардын бирок Италиян кайсы шаары деген суроо. Италиян кайсы шаары? Биз урматтуу алып баруучу бул форманын немесинде көбүнчө Миландын командалары ушундай формада ойнойт да. Милан шаарында. Биз бирок P деген жазуун көрүп турабыз, эмилме да. Болгону Италияда P'дан кеткен кайсы шаар бар экенин так билбей атабыз да. Бирок кайсы бир вариантты айтышыңыздар керек. Эгер такыр эле жооп жок болсо, Шамгада шаар куралат да. Пис деген шаар жок да Италияда. Сен баардык шаарын билбейсиң го, баардык ким барды? Бул Милан эле айтып берейин. Миланбы? Ооба. Досум, мына Милан. шаардын аты тамгада жазылып турат, Садык. Милан Кальцио. Ушинтип кабыл алайынбы? Ооба. Милан Кальцио клубунун эмблемасы. Негизи Милан клубунун эмблемасы дагы бар. Мен жең жоопту кабыл алдым. Бирок ал жерде М тамгасы бар. М тамгасы бар. Мен туура жоопту айтайын сиздерге. Садык мырза, эмне үчүн бул жерде P деп туура P C турат. C бул кальцио болсо, P бул карасаңыздар анын аркасындагы мындай имарат сыяктуу турган нерсе бир аз кыйгач турат. Түз эмес, бир аз кыйгач турат. Эми Италиядагы эң дүйнөгө белгилүү бир курулуш бар. Мына урматтуу команда бул Pisa Calcio деген команда. Pisa Calcio командасы. Же болбосо дагы бир көрүнүшүн көрсөтөйүн. Жыгылайын деп турат, бирок жыгылбайт ушул убакка чейин. Ушул Pisa шаарынын футболдук клубу эсеп азырынча 1-0. Телекөрсөтмө тарапка. Эсеп 1-0. Экинчи раунд. Тамашоо КВН клубтарынын арасында кандай бир өзгөчөлүк жаңылыктар бар? Калыбек мырза. Жаңылыктар Сезондук лигалык таймаштар дегендей. биз азыр эми эч ойнобой калдык. Биз өз алдыбызча эле концерт берип, өз алдыбызча азыр жаңылык кино тартсакпы деген ойдо жүрөбүз. Сценарий жазып атабыз. Балдар менен чогулуп. Кандай форматта кино? Азырынча сырбы? Эми бизден баары бир комедия, юморду күтөт го. Биз драма тартып койсок, элдер ишенбей калат го дейм. Окшошпой калабы? Айзирек Талантбек кызы Аксы районунан сиздерге каршы суроо берет. Менимче команданын курамынын дээрлик көпчүлүгү кофе ичкенди жакшы көрсө керек. Садык, Калыбек. Калифорниянын кичинекей шаарчасында жайгашкан Yourself кофейнясында бир жаңылык болуп, ал дүйнөгө дүңдей түшкөн, тараганда ушул жаңылык. Жаңылыкка айланган жеке фирманын же болбосо фишканын натыйжасында кофейня өзүнүн кардарлар мурдагыдан 3 эсеге көбөйткөн. Алгачкы эле 10 күндө. Фишканын негизги өзгөчөлүгү албетте бөтөнчө кооздугунда жана мезгил менен пайда болгон таттуулугунда болгон. Муну негиздөөчүлөр кофенин даамынын өзгөрүп жаткандыгын сезип эле эмес, көрүүгө дагы шарт түзүшкөн. Бул комфортту. Караңыздар, кофе демек кофе менен кошумча дагы бир кандайдыр бир көрүнүш пайда кылышкан булар. Бул ыкма менен даярдалган кофени даамдап көргөн алгачкы коноктор ага булут даамы деген наамды карашкан. Облачный вкус. Актылек мырза, булут даамы. Анткени бул ыкманын колдонулушунда дагы булуттан суу тамчыларынын пайда болушуна себепкер болгон буулануу негиз болгон. Урматтуу билермандар, кофени элестетиңиздер. Кофе турат алдыңызда. Жана кофеге кошумча дагы бир булут даамына байланыштуу дагы бир көрүнүштү элестетиңиздер. Демек сиздерге суроо. Бул кофе кандай ыкма менен даярдалган? Жаңы ыкманын колдонмосуна ылайык кофеге кошумча дагы эмне турган ал жерде кеттим.
Бизде жамгыр жайт го, булут болуп туруп, булут каптап туруп, булуттан келет да. Кайнатылат да. Жок, бандагы мисалы Süt koşulgan. süt кошулган да. Баягы кофедон да мисалы биз обычно айтып жүрөбүз го. Булар, по-моему, кофенин бетине бир сүрөт тарткан да. Сүт мененчи. Баягы сүрөт тартат го, булут кошуштуруп, ошол жерден чыккан болуп калабы. Эми сүрөт, булуттун сүрөтү же болбосо обычно Бирок ошол сүрөт болушу мүмкүн, же болбосо баягы кофени эми обычно кайнак сууга эле кылат го. Булар кофени кайнатылгандагы баягы кофенин өзүн пар менен чыгып туруп, бир нерсе тийип туруп баандай болуп түшкөн да, же ошонусун алган. Көрүп турганга мүмкүнчүлүк болгон деп атпайбы? Көрүп турганга мүмкүнчүлүк болгон. Булар даярдап атканда баягы кайнаганда баягы буу менен чыгып булар кофе. чыккан сууга кайрадан дейсиң. Жок, кофенин өзүн кайнатканда баягы бир нерсеге тийип, үстүнө жабык нерсеге тийип туруп баягы пар суу болот да. Ошол суу болуп түшкөнүн булар берген, может. Бул эмеде да суроодо жаңылык киргизген деп атат да. Ошо өзгөчөлүк киргизген да. Ошол нерсе ага чейин жок болгон. Булут даамы деп айтып атат, но деме потому что булут келгенден кийин булуттардан чөт да бизге жамгырчы. Ал жөнүнөн айтылган. Ошо сүрөтү мындай да. Знаешь, ошол пар кылып туруп эле ошол кофеге эле ошол сүрөт тартып берген да, знаешь да. Бу жерде сүрөт тартуу деген нерсе жок болот да. Бу жерде жасалышын айтып. Калыбек мырза, убакыт аяктады. Эскерте кетейин, сиздер клубтан жардам алсаңыздар болот, же 1 минут алып бонус алсаңыздар болот. Бул эң мындай бир айла жоктогу моменттерде колдонуучу. Айла жок болду да азырчы. Актилек жооп берет буга. Актилектин логикасында бир мандем бар. Мен байкадым ал Актилекти. Менимче Актилек ал нерсени көргөн. Жок, мен Көргөн өзүнүн жашоосунда. Бирок эми негиздеп беришиңиз керек. Магачы бул жерде кандай көрүнүш бар? Мен көргөн эмесмин, бирок жана сизде көпчүлүк суроодо жооп өзү турат да. Жана будан мурунку суроодо эле, мисалы азыркы сиз берген суроодо деле ойлонуп көрсөк, булут даамы деген атты ыйгарган деп атпайсызбы? Булут даамы деген атты жөндөн жөн ыйгарбаган. Себеби булуттар, кара булут келгенде бизге жамгыр жаайт. Аны баарыбыз билебиз. Ошол сыяктуу бул жөндөн жөн булут даамы деген ат коюлган эмес. Биз ойлоп атабыз, элдин көзүнчө, может ошол кафенин ортосунабы суу кофени кайнаткан. Кофе кайнап туруп, пар болуп, пар аркылуу суу болуп түшкөн кайра кофечи. Может мындай өзгөчөлүк кылганда ошондой болушу мүмкүн. Булут даамы деген атка негизделсек. Пардан кантип түшүшү мүмкүн мындай? Үйдө деле сууну кайнатсак, обычный пар болуп туруп, суу болуп түшөт го кайра тамчы болуп. Жерден деле жерден деле ысык асманга чыгып булут болуп, андан соң чөт да кайра суу болуп. Комнаталык бөлмөлүк мисалда мисалын чайнектен чыгып жаткан буу кайра тамчы болуп түшкөнүн мен көрбөгөм. Мен көрбөгөм. Ал тарап кетет ал. Жок, чайнекти кайнатсаңыз, баа четинен тамчылап кайра түшөт буу болуп. Бүгүн үйгө чакырам сизди бүгүн. Демек сиз ошентип атасызбы? Анан ошондой болгондагы буну ошол түшкөн кофени же кофени кайнатып туруп, сүт менен кофенин бетине ар кандай мезгили менен деп атпайсызбы? Ошол мезгилдердин балким ошол сүт менен азыр чыгып атпайбы, жүрөктөрдү тартып, ар кандай нерселер тартып атпайбы? Ошо мезгили менен ошол мезгилдин учурун кофенин бетине түшүрүп беришкен булар сүрөт менен. Ошонун негизинде булар кызыгып, адамдар өзүн 3 эсе клиентин көбөйткөн. Себеби азыр бизде деле кээ бир кафелерге барсаң, жүрөкчө кылып берип, жаштарыбыз сүйгөнү менен барып жүрөкчө кылып ичип атпайбы? Ошондой сыяктуу клиент тарткан булар, адамды кызыктырган. Ошол мезгилде бул демек бул нерсе ошол Калифорниядан чыгып келген деген сунушта турабыз. Жооп кабыл алынат. Сиз көргөн эмесмин дебедиңизби Актилек мырза? Ооба. Мен ишенимдүү түрдө айта алам, сиз аны көргөнсүз. Ошо кофенин үстүндөгү нерсени көргөнсүз. Жана мен айтар элем, мен оштон көрө элекмин, бирок андай стилди бир көрүнүшүн көрүп атабыз. Бул кадимки пактагант, Актилек мырза. Көчөдө сатып жаткан пактагантты бул кафенин администрациясы көрдүңүзбү, эки чекесине мындай эмени кичине эмени коюп туруп, ал жерден өткөзгөн дагы кофенин түйүнө туура, кофе кайнаган кофени түйүнө койгондо кофеден чыккан ысык дам аны эритип, жана ошондой сиз айткан тамчыларды пайда кылган, пактаганттан түшкөн тамчылар. Жана мунун натыйжасында булут даамы деген атты коюшкан.
Бул жерде пактаган дешиңиз керек эле Актылек мырза. Болгон Биз Калифорнияда пактаган бар экен кайрадан. Пактаган биздин эле буякта базар. Жок. Новый паркта эле бар. кечирип коебуз, пактаган бүт жакта бар. Жаш балдардын сүйүктүү тамагы. Калифорнияда пактаган. Өтө чакын бардыңыз. Бир 70% барып туруп анан кайтып кеттиңиз да. Ошон үчүн мен ошон үчүн айттым да сиз көргөнсүзмүн депчи. Азырынча 2-0. Азырынча 2-0. Бирок чындыгында биз ондой пактаган Калифорнияда бар экенин биздин оюбузга эмес, түшүбүзгө да келген. Жок, бар. Дубайда дагы бар, Парижде дагы бар. Эрип сахардын ордуна аралашып. Ошондо тамчы бол, буу бол, кофе кайнатылган деген түшкөн жактары. Мына караңыздар, мен бир аз комментарий берип коеюн. Кофени даярдоо ыкмасындагы негизги өзгөчөлүк ага таттуунун алдын ала кошулбагандыгында, Актылек. Ушул пактаганттын шириндиги кофеге түшүп атат. Мынакей өзгөчөлүк. Күтүп отурушкан экен. Күтүп отурган. Бул бир ушундай бир бренд ойлоп табышкан да, караңыз. Жана эрип улам эми тамчылаган сайын кофе ширин болуп, анан кийин мына ушундай бир ширин болуп калган дейсиз. Даам пайда болгон бул жерде. Пактагант. Кадимки пактагант. Пактагант ушунча пактагант биз барбаган жерлерде бар экен. Дубайда бар, Парижде бар пактагант. Эсеп 2-0 ойнуланып атат. 3-чү раунд. Талкуу учурунда логиканын эң туура жеринен илдиңиз эле, Актылек мырза. Ушу Новый паркка кичине түшүшүңүз керек эле да. Сиз Сулайман тоого чыгып кетип бараткан экенсиз көрсө. Нью-Йоркто пактаган эмне кылат деп сиздер элестетпедиңиздер. Эралы Эгембердиев Өзгөн районунан сиздерге каршы суроо берет. Я. Калифорния деген сөздөрдү аралаштырбайсың. Бишкекте эле деп, не? Юсейн деген сөз. Ошодан чыкпай эле коебуз, ошодан чыга элекпиз да. Россияга барганбыз деп. Бишкекте тамаша аркылуу көргөнбүз. Урматтуу билермандар, команда 1980-жылдын аягында Ленинграддык бир айталы Сергей деген студент ошол жерде окуган студент кыздар менен жолугуп калып, аларга мындай дейт. Силер актер Михаил Боярскийди көргөнгө келеби деп сурайт. Ал убакта Михаил Боярский аябай баралына келип, телевизор, радиолордон түшпөй, тим эле актер болуп турган кези. Албетте кыздар аны көрүүнү каалашат. Сергей аларды актер жашаган үйдүн жанына алып барып, ал жерде кандайдыр бир иш аракетти жасаган. Ал иш аракет кыздар үчүн жаңылык болгон. Ошол эле учурда кыздар Михаил Боярский дагы көрө алышты. Ошол аракеттен кийин. Жардам беретин айта кетүүчү сөз, ошол мезгилдерде Михаил Боярский бул нерсени алгачкылардан болуп пайдаланган. Алгачкылардан болуп. Сөз кайсы бир техникалык маселеге дагы байланыштуу. Минутта кетти. Сергей эмнени колдонуп Михаил Боярскийди чыгарды сыртка? Кетти. Бул макияж эмеспи? А? Өзү бир нерселерди колдонуп. Какой-то техника. Макияж техника кирбейт да. Техниканы көрсөт. Бул үйүнүн алдына барды да. Үйүнүн алдына баргандан кийин, значит, техника экран койдурганбыз. Экран койдурган. 1980-жылдары дейт, Ленинградда. 1980-жылдар. Домофонду экран менен көрсөткөн дейсиңби, э? Жок, бул техника, жанайым техника дегенде үйдүн алдына баа чөптөрдү, газондорду кыргымай техникалар болуп атпайбы, мисалы үчүн. Ошондой сыяктуу булар бар үйүнүн алдын тазалаган эмеспи? Техника сыяктуу тазалаган эмеспи? Михаил чыгып менин үйүмдүн алдына эмне кылып атасың дегендей нерсе кылган. Бирок Михаил дагы биринчилерден болуп колдонулган деп атат. Ошо көрдүңүз, 1980 бул да биринчиден болуп колдонуп аткан болсо, демек бул маска сыяктуу. Өзүнчө адамды өзгөртөт. Бул какой-то ким экени анык эмес болот да. Кимдери макул Сергей дейли деп атат да, чыңгыр суроодо. Өзүнө окшоп чыгылган дейсиз. Ооба, өзүнө окшош бир масканы кийип, башка эле адам кылып кое турган масканы кийип чыгып барып, кыздар барып Михаил Боярский техника каягында көргүңөр келеби деп айтып туруп, өзүнүн үйүнүн алдына апарып туруп, может маскасын чечкенден өзү Михаил Боярский болгондор. балким маскадыр, а? техника деген жерин кайда ошо. Может ошо техникадыр маскасы. Техниканы байланыш кыйын чыкканда да ошо экөө аракет менен байланыш үчүн Михаил Боярскийди үйүнөн чыгарган. Видеобуз Bir nерсе кылып чыгарып да кыйын аракет менен Михаил Боярскийди Боярскийди үйүнөн чыгарган. Өзү эмес ал бирок.
өзүн аялынын кейпинде баягы кыздар деп атпайбы, студент кыздар деп атат. Аялынын кейпинде жасап бүттү. Калыбек мырза, 80-жылы ошондой жасалган. ким жооп берет? Стоп. Ордодон жардам аласыздарбы же жооп бересиздерби? Кандай чечим келдиңиздер? Ордодон кичине жардам сурап туракчы. Демек бул 20 секунддак убакыт берилет. Урматтуу Ордо, жакын келиңиздер, команда жардам бериңиздер. Михаил Боярскийди кандай бир өзгөчөлүк менен чакырган ал? Анда Михаил Боярскийде гана болгон деп атат. Эшиктин сигнализациясы автосигнализация барган, автосигнализацияны иштеткен чыккан балкондан. Бул биринчи жолу колдонгон деп атат, сигнализация. 1980-жылы автосигнализация болгонбу? Анан эки жардам көрсөтөлү деп чыгышы мүмкүн. Телефонда эми барып айтсам, бирок сигнализация. Ордо жардам бүттү. Калыбек мырза, өзүңүз жооп бересизби? Өзүм жооп бере берейинби? Өзүңүз жооп бериңиз. Ордонун жообу да эми биз өзүбүздүн варианттар болду. Анча-мынча вариант болду. Амантур айтты, бир громкоговоритель менен кыйкырып бергенби деген бир вариант айтты. Бирок ишенбей Ордонун жообун айтып көрөбүз. Бир техникадагы деп атасыз. Бул ошол сигнализациябы деп. Кандай сигнализация? Михаилдин автоунаасын тепкен. Ошонун автоунаасына коюлган же эшигине коюлганбы? Ошо кайсында коюлган да? Заборуна коюлган, бир жерге коюлган да, ошону булар барып тийген да. Тийишкени. Макул, кайсы сигнализацияны сиз? Меникинче машинанык авто, себеби ошол сигнализацияны басканда бардыгы таң калды деп атпайсызбы? Кыздар дагы таң калыптыр. Ошол кезде Михаилди дагы көрүптүр. Чыгып келген да. Демек Михаил Боярскийдин автоунаасынын сигнализациясын иштеткен. Баллонуна бир тепкен. Жооп кабыл алынат. Эми чындыгында баллонуна азыр деле бир тебет, ошондо иштейт да, эгер сигнализация болсо. Караңыздар. Михаил Боярский актер. Актерлор сөзсүз бир өзгөчөлүктү көрсөткүсү келет. Белгилүү адамдар. Мисалы үчүн сиз деле Калыбек мырза. Мисалы үчүн кайсы бир жерге барып калсаңыз, бир өзгөчөлүктү пайдаланганыңыз келет. Анткени сиз публикалык адамсыз да, коомчулуктун алдында жүргөн адамсыз. Сөз бир өзгөчөлүк, мактануу балким, бул жерде. Михаил Боярский 1980-жылы алгачкылардан болуп, автоунаасына сигнализация орноткон. Жана ал студент баллонун тепкен, машинанын баллонун тепкенде Михаил Боярский чуркап чыккан. Что случилось депчи? А мына көрүп алган Михаил Боярскийди деген мен. Баллонду туура таптым бирок. 2-1 эсеп, 2-1. Oyun ulantılат. 4-cü rauнд. 4-cü rauнд. Аброр Алимжанов Сузак районуна сери каршы суроо берет. Мен суроону окуйм. Сузак району Кайрагачы айылы Альфаус окуу тарбия комплексинин 8-А классынын окуучусу дейт. Урматтуу команда, телекөрүүчү сиздерге фото суроо жөнөтүптүр. 1927-жылы тартылган сүрөт. Урматтуу команда, сиздер көрүп турган бул сүрөттө BBC компаниясынын кызматкерлери кандайдыр бир нерсени кылып жашат. Мындай бир караңыздар, ар кимиси ар кандай аракетте. 1927-жыл. Сиздерге суроо. BBC компаниясынын бул кызматкерлери эмне кылып жатышат бул жерде? Минута кетти. Звук частырып атат. BBC жануарлар демеси. BBC. Алмалда бездушный кинолор болгонго. Жануарлар дүйнөсү да. Маалымат баягысы.
Булар балким ошого музыка чыгып жасап алгачкыларда запись жазууда себеби мынтык турат, мынтыктын үнү турат, тарсет урутат, мен да ошондой эле ойлоп атам да. Анан биякта темирлерди шыгыратып. Ошондо эмнеге запись жазууда? Кино озвучка болот может. Значит, бул мындай болот да. Озвучка. BBC баягы бир жаныбарды BBC бир эле ошо жаныбарларды Же маалыматтуу. BBC жаныбарды? жаныбарлардын немеси. Жок, башында балким кино мультик тарткандар алса, ошода менин оюмча кыскасы бир фильмге бир музыка жазууда. Себеби кинодо болот десе, аны кулагында наушник турат, сигарети турат, пистолет турат. О, наушник менен угат аталы. Ошо дан бир дум бир Ошол текшерип атат да, бир болсо ошо колу менен бул алдындагы темирди ургандан аркылар өзүнүн кызматын аткарат. ошо звук запись. кино озвучка деп коелу. Же кино эмес, эми жаныбарлар болсо. Болду. Ким жооп берет? Ордо жардам беребеди оңой. Ордо жардам берип бүттү. Так, анда бул суроого Адилет мырзадан жооп үмүт кылабыз. Адилет мырза, булар эмне кылып жатат? 1927 жыл болсо биринчи алгач кинолор тартылганда, көркөм фильмдер же болбосо тартылганда үнсүз сүйлөшкөн эмес да көбүнчө кинолордочу. Анан ошого звуктарды запись кылып атышат да. Үндү, Үн запись кылып, эшиктин жапканы болушу мүмкүн, бир кыйчылдаган, башка тарсылдап үн жазып атат да кыскасы. Түшүнүктүү. Демек, BBC компаниясы кызматкерлери 1927 жылы үн жазып жатышат. Жооп туура. Булар үн жазып жатат. Ал кезде техника анча өнүккөн эмес. Булар ар кандай үндөрдү жасап, ошол жерден үн жазып жатышат. 8-класстын суроогун таап алып, жаман сүйүн таап. Эсеп 2-2. Команда менен телекөрүүчүлөр теңдешип алды. Оюн улантылат 5-чи раунд. 5-чи раунд. Калыбек мырза, сатирадан бир шиңгил барбы жокпу? Концертибизде сатирада ушул ар кимибиз мугалим болуп окуучуларга сабак өткөнбүз да. Ошонун арасынан Садыктын сабагы бизге өтө жаккан, элге дагы жакты. Позитив болду. Гүлгүнай Маматашимова Ош шаарынан силерге каршы суроо берет. Ирландияга барат экенбиз. Жана Ирландиядагы өзгөчө түстөгү эшиктерди көрөбүз. Мен силерге бирөөн көрсөтөм, мында эшиктер көп. Көп дегениңизде ар кандай түстө көп да? Мында эшиктер көп деп атам. Ар кандай түстөгү эшиктер да. Эми бирок бардык эле эшиктер мындай эмес. Айрым эшиктер. Бирок бар, айтор. Ар кайсы түс менен боелгон бул эшиктер жөндөн жөн боелгон эмес. Негизи эшиктер бул эми көчө тараптагы эшик. Эшиктер бирдей эле түстө болушу мүмкүн, же болбосо көк түстө болушу мүмкүн, бирок бул атайын ушундай боелгон. Башка түскө боелгон. Ирландиядагы салттуу бир легендага ылайык, ошол үйдүн кожойкеси ушул эшиктердин түсүн атайын ушундай түстөргө боеп коюшкан. Кайсы бир нерсени алдын алуу үчүн? Демек сиздерге суроо. Эмне үчүн алар мынтип боеп коюшкан? Кайсы бир легендага байланыштуу да. Легендага байланыштуу. Булчу. Балким бул үйдө, кызыл үйдө эркек киши жок, аял киши дегендей. Жок, аял киши деп. Аял киши. Бирок легендага байланыштуу деп атат да. Кайсы бир эмеге байланыштуу да. Ушундай эмес бит. Кайсы? Салтка байланыштуу. Улица Красных фонарей дегендей. Салтка болгондо ошо кызыл кожойкеси болуп атпайбы буну туурабы? Кожойке болгондо ошо эри жок, аял бар бул үйдө, эри өтүп кеткен дегенде мааниде кызылды бойгон. Анда көктөчү, майрамы болушу мүмкүн. Эркек киши бар да, күйөөсү бар. Аял өлүп кеткен дейсиңби? Жок, Жок, аял бар, аялда. Кызылда эри өтүп кеткен. Саз эркек киши жок да кызыл. Жесир аял. Көктө любой Көктө эркеги бар, эркек киши. Онда кызыл эштер, вино ичет, көк эштер, канага Жок, жок. бир нерседен алдын алганда, качып кетти азыр эмеден. Ошол адамдар ошол жамандыктан качыш максатында ушундай боегон да. Значит, бул кызыл жаштар эмне кызды олайын деп, уулду олайын деп койгон дейсиңби?
бир нерсенин алдын алып атат дейт. Байланып калган дейт. Кызыл, жашыл, көк өзү. Балким ошондой түстөргө боеп койсо ичкен адамдар кирбегендир алар. Жакшылык. Оюң барбы? Эми Европада атат, көй ичимдик болгон деген сыяктуу. Сөйтө бир нерсени түшүндүрөт да. Сеттер кыскасы жакшы нерсени түшүндүрөт да, кыскасы жаман адамдарды ичкен адамдар кирбейби балким ошол үйлөргө. Адилет жогору. Жакшылыктын белгиси болгонбу? Бул суроого адилеттен жооп. Адилет? Кандайдыр бир майрамдын негизинде салттуу диний майрам болушу мүмкүн. Ошондо кандай болгон? Ошол динне байланыштуу жамандыктардан эмеден качыш үчүн Бир ырымдап дейсизби? Бир ырымдап ушундай түстөргө боелгон. Демек диний бир майрамына. Майрам балким Дуктарга ошондой. Салттуу бир диний майрамына ылайык алар ырымдап жамандыктардан бир коргонуу максатында ушундай түскө боегон деген маани келип чыгып атат. Адилет, туурабы? ар түрдүү түскө. Демек мен анда жооп кабыл алдым. Ортодо кимде кандай вариант бар бул суроо боюнча? Урматтуу алып баруучу, биздин командада биринчи жооп бул күйөөлөрү арак ичип кетсе, албетте кел тополоң кылышы мүмкүн, кошуналарга мындай тоскоолдук бериши мүмкүн, качан өзүнө келип, мындай тартиптүү болуп, анан өз алдынча болуп, үйүн таап алганга чейин ушундай жанагы түс бериши мүмкүн. Кошумча ар кандай зыйнат болушу мүмкүн, мисалы үчүн башка мааракелер болушу мүмкүн. Ошол жерде эми күйөөсү арак ичип келип адашып калышы мүмкүн да. Ошон үчүн максат акылдуу аялдар качан өзүнө келип, бала чакка тосолуп бербей, кошуна тосол болбосун деген мааниде өзүнө келгенге чейин ушул түстөр боелгон. Ирландиялыктар Европадагы сыраны аябай көп ичкен калк болуп эсептелет. Садык мырза, сыра бул пиво. Аябай көп ичкен калк болуп эсептелет. Жана таң атканча сыра ичип келген күйөөсүн жазалоо максатында аялдары эшигин башка түскө боеп койгон. Жана күйөөсү келип анын эшигин таппай калат өзүнүн үйүн. Сагын мырза айткандай, ал мастыгы тарагандан кийин өзүнө келгенге чейин алар үйүнөн таппай эмес адам таппайт да. Карайт, эшиги көк болуп турса, менин эшигим ак болчу деп ак эшик ийдеп жүрө берет. Бул жазалоо максатында ушундай чараларга барышкан үй кожойкелери. Рахмат. Түшүнүктүү. 6-чы раунд. 6-чы раунд. Эшикти боёо салты. Ошо жаңы ойлоп табылган. Сен суроого эки деп. Жок, бул ойлоп табылган салт. Бирок салт болуп калыптыр бүгүнкү күндө дагы. Европалыктар чындыгында сыраны көбүрөөк ичет. Кабыл Шамырзаев Алабы Карайына силерге каршы суроо берет. Бир упай телекөрүүчү алды да. Азырынча урматтуу телекөрүүчү, бүгүн Универсал Тамашоу командасы биздин студияда силерге каршы оюн жүргүзүп жатат. Азырынча бир упай гана артта калууда. Мен болсо суроосун окуйн. Алабы Карайына Пайдек Айылынан. Роту команда. Барыбыз кыргыз акча сомду колдонобуз. Ошол акча бийликтеринин ичинен кийинки чыккан акча купюрасы бул канча миң сомдук купюра? Бул 2000 сомдук купюра. Мен сиздерге ушул 2000 сомдук купюраны азыр мониторго берейин. Чөнтөгүңөрдө болсо чөнтөгүңүздөрдөн алып деле көрсөңүздөр болот, же мониторду карап турсаңыздар деле болот. Ушул 2000 сомдук купюра. Бул жерде эки өзгөчөлүк бар бул купюрада. Биринчи өзгөчөлүгү сүрөтү туурасынан түшүрүлгөн болсо, сүрөт туурасынан түшүрүлгөн, көпчүлүк акча бирликтеринде сүрөт мындай капталынан берилген. Чыңгыз Айтма, Сүймөнкул Чокморов, Алыкул Осмонов, бул да сүрөт туурасынан түшүрүлгөн. Сиздер экинчи өзгөчөлүгүн табыңыздар башка купюралардан. Кетти минута. Токтош, башка купюралардан дейт. Значит, мен акчамды аркасын шундай Башка купюраны салыштыруу болбойт. Садык мырза? Башка купюраларды салыштыруу болбойт. Ушул купюраны өзүнөн издеп табышыңыздар керек. Мындай, мен карасаң башка купюраларда адамдардын сүрөтү бар го, мисалы үчүн
Тоголок болду, 50 сомдой командада аткан. Толук тарткан эмес. Токтогулда. Буда эчкимдин сүрөтү. Манас турат го. Монастыркы да бул. Манас турат. Немеде мынандай жарымдан паспортко түшкөндө эле тарткан. Буда толугу менен тартылып турат. Манас менен турат. Экинчи өзгөчөлүк ошондо. Болду ошондо? Менимче. Билбейм, сунуш айтпа. Бираз убакытты кыскартайлы, кийинкиде керек болот. Сүрөт толугу менен тартылып турат буда. Буда неме жок. Знаменитость жок да мындай айтканда. Жок, уже сүрөттүн өзүнүн белгиси бет дагы жок биринчиден, экинчиден уже ясно. Качан туулуп өлгөндүгү жазылат да, эркилердечи ошо кишинин. Буда жазылат. Эчтеке жазылбайт. Монастырдын сүрөтү. Убакытты айтып калар белби? Ким жооп берет? Кача туулуп. Ошону айтып кой, мен айтып коеюн азыр. Ошо жакын. Аман тур сүйлөп калсын. Жакшылык жооп бердин да? Качан туулуп өскөндүгү жок. Жок. Ошол эң Анан эмнеден сүрөт? Убакыт бүттү, Калыбек мырза. Так. Азыр жооп берсек, ушул 2000ден 4000ди бизге берет экен деп алайын. Бул суроого Жакшылык мырза өтө катуу даярданып олтурат. Жакшылык Аматов. Экинчи өзгөчөлүк эмнеде? Башка купюралардан. Бул 2000 сомдо башка купюраларда баягы знаменитостер бар го, знаменитость. Белгилүү адамдар. Белгилүү адамдар, ооба, белгилүү адамдар бар го. Буда болсо ошол белгилүү адамдар жок да, буда эч ким жок. Бирок дүйнөгө белгилүү эпос турбайбы, Манас? Жок. Адамдын сизге көрүнүп атабы? Көрүнүп атат. Могул жактан өдөсүн тарткан да, бул жерде полный портрети турат да. Аты менен. Туулу өлгөн тууралуу дагы немелер жок, маалыматтар жок. Демек, мага бир вариант айтылыш керек жооп катарычы, негизи, эреже боюнча. Дата жок. Ошол дата жок, туулу өлгөн. Качан туулуп, качан дүйнөдөн өттү деген дата жок. Ооба. Жооп кабыл алынат. Датасы жок, туура эле ошондой. Датасы жок дедиңиз. Туура жоопту айтам. Башка акча бирликтеринде ошол сүрөттөгү инсандардын төрөлүп жана дүйнөдөн кайткан жылдары бар болсо, бул акча бирлигинде ал нерсе жок. Жооп туура. Эсеп 3-3. Эсеп 3-3. Жетинчи раунд. Жетинчи раунд. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн Универсал тамашоо командасы студияда. Блиц раунд экен. Блиц раунд. 3 суроо 20 секундадан. Сиздерге каршы Дастан Анаркулов суроо бериптир. Табышмак. 2 баштуу, 6 буттуу, 2 колдуу, 1 куйруктуу, бирок 6 буттун 2 бутту баспайт. Эмне жөнүндө табышмак? Бул кандай? Жандырбагын тапкыла. Кетти 20 секунда. Стоп. Убакыт кийинки алып кал. Стоп. Блиц раундда убакыт үнөмдөлбөйт, бирок ким жооп берет? Садык. Бул ат минип бараткан адамбы? Жок, туура. Жооп турабы? Жооп туура. Эрте сүйүнүп алдым дейсизби? Наргиза Бурканова Ош шаарынан 1936 жылы 28 августта СССРдин Локомотив жана Динамо футболдук командаларынын арасында футболдук беттеш болот. Жана ошол оюнда бул нерсе биринчи жолу СССРдин футбол тарыхында ойнотулат. Сиздерге суроо. Бул оюнда СССРдин футбол тарыхында биринчи жолу эмне ойнотулат? Кетти 20 секунд. Жакшы түшүнбөй калдым. Азыр СССРдин Локомотив менен Динамо ойносо 28 августта эмне ойнотулат деген суроо бердиңизби ошондо? Эмне ойнотулду? Футбол болот. Демек бул немен Сталиндин кубогу болушу мүмкүн. 1936 жылы 28 августта. Кубок болобу же кандай? Биз ошо суроого түшүнбөй калдык да, алып барчу. Бизчи?
Onda ошо кубокта. Токтоп турсаңыз эле башынан. Кубок биринчи жолу ошо кубок ойнотулган. Биринчи жолу президенттик кубогу. Биринчи жолу эмне ойнотулган бул футболдук оюнда дедим. Командалар 1936 жылы. Бай экенин айтып атабы, биз ошону түшүнбөй калып турабы. Ошону сиздер табышыңыздар керек да. Значит, онда бай экен. Байга ошо кубок биринчи жолу СССР Калыбек мырза, ким жооп берет? Сталиндин кубогу эмес, Лениндин кубогу болбойбу? Калыбек мырза, Ленин өтүп кеткен го, ошонун элесин арнап кыла берет калды ошол нерселер. ким жооп берет? Жок, 24-жылы өткөн, 24 өткөн. Калыбек мырза, ким жооп берет? Өзүңүз жооп бересизби? Мен өзүм жооп берип көрө берейинчи. Биринчи жолу эмне ойнотулган? Биринчи жолу ошол эки Локомотив менен Динамо ойноп жатканда ушу кубок ойнотулганго ушу Ленин өтүп кеткен ошонун элесине деп койгондур балким, биз ошондой ойлоп атабыз. Демек биринчи жолу кубок ойнотулган деп эсептейсиз. Алгачкы жолу Кубок да. Бирок кимдин элесине экени бизге кызык эмес го, бирок кубок ойнотулган. Биринчи жолу кубок ойнотулган. Жооп тура. Ошо Ленин элесине ош керек. Мына ушул кубок экранда турат. Биринчи СССРдин футбол тарыхындагы Советтер Союзунун кубогу. Бул дээрлик 92-жылга чейин ушул кубок ойнотулуп келди. Андан кийин Россиянын өзүнүн кубогу чыкты. Бүгүнкү күндө ал өздөрүнүн башка кубогу менен ойнойт. Кийинки 3-чү акыркы суроо. Эгер ушул суроону тапсаңыздар 1 упай аласыздар. Ырыскүл Исабекова Нокен районунан силерге каршы суроо берет. Элестетиңиздер. Жомоктордун бириндеги бир каарман кооптуу абалга туш болуп калган учурда төмөндөгү сөздөрдү буйрук иретинде айтып көрөт. Буйрук иретинде. Бурчак, буудай, сулуу, кара куурай, арпа. Чындыгында ал башка сөз айтыш керек эле. Сиздерге суроо. Сиздер бул каармандын кимдигин, ким экендигин эмес, ал буйрук иретинде айтылган сөздү таап бериңиздер. Эмне айтылат буйрук иретинде? Жомокто. Кетти. Жооппа, стоппа, убакыт кетирбей тур жооппа. Ким жооп берет? Садык. Али Бабанын бир тууган акасы баягы немеге өзү ачыла турган эшиктин ичине камалып калат го. Карасыла келе атканга чейинчи. Ошондо сим откройся деген сөз айта албай калат да, таппай калат. Сезамбы? Сейден ачылды. Биз алиги орусчасы сим, өзбекчеси бир баладан кыргызчасын сейдан ачылды деп көргөнбүз да 3 түрдүчү. Сим. Жооп тура. Блиц раунд команда үчүн ийгиликтүү болду. Жана команда үчүн Блиц раунд ийгиликтүү болду. 1 упай алды. Жана 4-3. Сегизинчи раунд. Эми ушул абалды кармап калыңыздар, Калыбек мырза. Биз утайын деп калдыкпы десең. Ушул абалды кармап калгыла. Жакшы мүмкүнчүлүк. 2 упай бар алдыда. Эгер сиздер жеңиш керек болсо да 2 упай алышыңыздар керек болот. Актив дизайндан суроо. Сиздерге каршы биздин өнөктөштүн суроосу берилет. Орозо туттуңуздар, Калыбек мырза. Ооба. Канча жаштан бери тутасыз? 31дебиз да азыр. 31десиз. 12 жаштан бери тутасызбы? Жок, 12ден эмес, 6 жыл болду го дейм. Такай тутканыңызга? Такай туткан 6 жыл болду. Андан мурда эптеп ата энебиз менен бирге тутуп беребиз. Эртең менен сарылык жеп кайра түштө дагы жеп. Орозо тутуу мусулмандарга парыз болгон убакыт баарыбыз үчүн кызыктуу. Балким көпчүлүгүбүз билебиз, же азчылыгыбыз билебиз. Меккеден Мединага көчкөн жыл бул хижрат деп аталат. Ошол хижраттын канчанчы жылында орозо парыз болду мусулмандар үчүн? Кетти убакыт. Хижраттын кайсы жылында дейт? Бир топ жылдык хижрат жылы деп алган да булар. Бир топ жыл көчкөндө турабы же бир эле жыл көчкөн? Ошол эле жыл. Канчанчы жыл? 571-жылы туулган. 620-жылдары болуп калган. 634 күнгө чейин да 63 жашында чейин ошондо 624-жылдары болуп калбайбы? Точносын билбейбиз да биз эле. Жок, бул кайсы жыл экен точно айт деп айтат. Канча Хижри жылынын канчанчы хижрат жылы? Канчанчы хижри жылында деп атат. Ошол Канча жыл көчкөн ошондо? Ошондо 2-жылында эмеспи? 7-жылында деп койбойбу? Жок, 2-жыл.
Неге? Башталгандан кийинки жылында. Себебин так айта албайм го, бирок экинчи жылында деп койсок жакшы болобу дейм. Эми так маалымат жок да, бирок экинчи жыл деп көрө берели. Жок, экинчи жыл деп көрө берели. Калыбек мырза, убакыт бүттү. Экинчи жыл. Ким жооп берет? Эми ойлорун айтып аткан чала була кылып айтып атабыз. Эми Ак Тилек жооп берип Ак Тилек. Оо деп аткан. Жооп бериңиз. Хижраттын экинчи жылдары деп турабыз. Хижраттын экинчи жылы. Сиз кайсы жылдары, кайсы жылы деп атасыз да? Ооба. Биз экинчи жылы деген жоопко токтолуп турабыз. Жооп кабыл алынат. Кайсы бир нерсеге негиздеп айттыңызбы же болжолдоп айтып атасызбы? Болжол менен. Пайгамбарыбыз Меккеде Мединадан көчкөн убакыттан баштап хижрат жылы деп айтылат. Орозо тутуу мусулмандарга хижраттын экинчи жылында парз болгон. Жооп туура. Мен таң калганым Ак Тилектин болжолунда болуп атат да. Кантип экинчи жылга токтоп калды? Калыбек айтат, 7-чи жыл эмес бекен деп атат. Мен точно деп алсам болбой калабы деп болжол дедим да болбойсуң. Кайсы бир жерден уккан окшойсуз. Балким окугансыз же уккансыз, балким. 9-чу раунд. 9-чу раунд. Ак Тилек, сиз канча жаштан бери орозо тутасыз? Мен деле 5 жыл болуп калды окшойт, орозо тутуп баштаганым. 4 ашпасам 4-чү жыл ошондой. Ага чейин эми кан суюк болуп көчөдө жүргөн. Өзүл-кесил болуп жүргөн. Ошондой эми жаштык болгон, ошондой болгон. Анан эми ушу 4 жыл мурун акылыма кирип жашына адамдарды катмаган. Жакшы. Акимова Акдана Кара Балта шаарынан сиздерге каршы суроо берет. Урматтуу команда. Дүйнөдөгү эң ширин нерсе эмне? Жакшылык? Уйку да. Уйку, уйку. Караңыз. Адам уктаганда денеси, мээси уктап эс алат. Бирок ошол эле учурда адамдын дагы бир органы аябай катуу уктайт. Бул орган уктаганы менен, катуу уктаганы менен адамдын өлүмүнө дагы себепкер болуп калышы мүмкүн. Бул кайсы орган? Кетти. Ашказан. Неге? Эми ончолук жүрөктө ончолук оңой суроо бербейт. Уктабайт. Жүрөк уктап калса сен точно өлүп каласың. Жүрөк Ашказан неге ашказан? Жок, ашказан. Мындай кылат. Мээ уктаганда ашказан точно уктайт. Себеби мээ неме кылат да, приказ берет ашказан. Кара, сен наоборот мен уктаганда ашказаның иштейт дос. Жок, ашказан абсолютно уктап калат. Вообще иштебейт. Ошон үчүн жатардан алып тамак жедирбейт. Тамак жеп бөкөйүп жатып аласыңбы? Сен оңго чейин тамак түрөп. Жарым болсун деген ошондон деген. Тамак зыйылбайт, ашказан уктап калат. Эми ашыкча той болсаң, кайра бөкүп калышың да иштебей, баягы катып калышың мүмкүн да. өпкө эмес тура баары. Бөкөдө дем аласың, жүрөк иштеп тура. Ашказан. Урматтуу алпарчы, бизде жооп да. Токтотуп коесуз, биз уже жеңдик, биз бара берели. Убакыт токтотоймбу? Ооба, токтотуп коерсуң. Ишенимдүү түрдө айтып атасыздар, Ишенимдүү түрдө. Түшүнүктүү. Мен убактыны токтоттум. Эгерде туура эмес болсо жооп. Бул убакыт үнөм катары үнөмдө берилбейт, калган убакыт. Онда токтоп туруң, онда кичине сүйлөшүп алайын. Жомдагылар эле кийинки. Мына ашказанда башка эмне? Караңыздар. Амантур жооп берет. Амантур. Урматтуу алпарчы, бизден жооп ашказан дедик. Эмне үчүн ашказан уктап жатканда өлүмгө себепчи болуп калышы мүмкүн? Себеби көп тоюп, көп жеп алганда адам бөкүп калышы мүмкүн да. Баягы жаш балдарды көп тойгозуп 5ке бөлүп койгондон ошондон дагы өлүмгө себеп болушу мүмкүн деп. Көпчүлүк учурларда биз жаңылыктардан, кабарлардан иске ууланып калыптыр деген маалыматтарды угабыз. Иске ууланып калыптыр. Кантип ууланып калат десе, адамдын мурду жыт билбей калган учурда, Калыбек мырза, адам ууланат. Маселе адамдын мурдунда, Садык мырза. Негизи адам ойгонуп кетиш керек. Бирок мурдунун жыт билүүсү токтогондон кийин адамдын жыт билүүсү дагы токтоп, адамдар өрт ичинде калып, газдын ууланып, өлүмгө дуушар болуп калышы мүмкүн. Маселе мурдунда 5-4 эсеп. 5-4. Телекөрүүчүлөр тарапка өттү бул раунд.
Акыйкатында ушундай. Агдана Акимова, Кара Балта шаарынын тургуну. 10-раунд. Мурун деген кимге келди? Бирөөнө келдиби? 1,5-га. Келди, жакшылыкка келди. Себеби жакшылыктын мурду чоңураак да билет. Жакшылык сизде вариант бар беле? Мында өзү келди айтып атып алдым. Айтыш керек болчу да. Азамат Бегматов Ош шаарынан силерге каршы суроо берет. Телекөрүүчү сиздерге суроосун сыр сандык аркылуу жөнөткөн. Жакшылык сиздин туюмуңуз 6-туюм жакшы элеби? Иштейби? Ошо азыр иштеди да өзүчө. Сыр сандын ичинде кандай предмет бар деп туюмдайсыз? Катуу же жумшак, адам жесе болот же болбойт дегендей. Бунун ичинде сызгыч бар экен. Сызгыч? Эмне үчүн сызгыч? Билбейм, мындай. Сызгыч келди атпа дейм. Суроо. Абу Аюб деп аталган сахабадан рываят экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтыптыр. 4 нерсе менин турмуштук сүннөттөрүмөн дептир. Эми сүннөт чындыгында көп. Бирок ушул 4 нерсеге басым жасап атат. Биринчиси бул уялуу дептир. Уялуу. Экинчиси атыр, миск себинип жүрүү, атыр себинип жүрүү дептир. Менин сүннөттөрүмөн. Үчүнчүсү бул үйлөнүү дептир. Төртүнчүсү сыр сандын ичинде турат. Бул сыр сандын ичиндеги нерсе пайгамбарыбыздын сүннөттөрүнүн бири болуп эсептелет. Сыр сандыкта эмне бар? Тиш тазалоо. Ошол бир жолу талкалабайбы? Пайгамбарыбыздын сүннөттөрү көп го. 4 сүннөт мен жашаман кел алды дептир. Мен өзүм жашаман алып келдим. Биринчиси уялуу. Уялган сүннөт. Уялып жүргөн. Экинчиси атыр себи. Мен жашаман алган. Үчүнчүсү үйлөнүү. Үйлөнгөн сүннөт. Мен жашаман алган. Мисвак сүннөт. Төртүнчүсү. Пайгамбар постоянно мисвак колдонот. Колдонуп жүргөн, ооба, мисвактын артында көптөгөн оорулар бар. Турмуштук Азыр мына сандыктын ичинде предмет болуп атат да. предмет. А сүннөттөр көбүнчө кыймыл аракет болгондо ушун Себеби пайгамбарыбыз күнүмдүк жашоосунда колдонуп жүргөн нерселер да бул. Мына карасаңар, үйлөнүү, атырды кийимдир ар дайым атыр себип жүргөн, жакшына жыттан неприятный, сонун жыт менен жүргөн. Аял жакшы көргөн. Всегда уялып жүргөн, адамдардан уялуу, бул сүннөтү катуу. Анан мисвакты колунан түшүрбөй чөнтөгүндө тазаланып жүргөн. Мисвак Ким айтты биринчи? Жакшы сүннөт болгот да, мисвак менен тазалаш. Ооба. Ошо да. Предмет ичинде. Кандай карайсыздар, урматтуу зал? Вакыт бүттү. Бул суроого Жакшылык мырза жооп берет, урматтуу алып барчу. Жакшылык. Урматтуу алып баруучу, биз мисвак деп туура көрдүк. Себеби пайгамбарыбыз ошо тишти мисвак менен тазалап жүргөн да. Тынбай, ооба. Түшүнүктүү жооп кабыл алынат. Өзүңүз бул колдоносузбу мисвак? Колдончу элем, бирок азырынча жок ушундай. Азыр шөткөгө өтүп кеттим дейм. Азыр жок. Бирок сонун нерсе, бирок өтө сонун нерсе. Жооп мисвак деп берилди. Жакшылык мырза, сызгыч бар дегенсиз. Жок, аны суроону уга электен мурда айткам да. ошондой сыяктуу экен да. Анда биз азыр Мисвак менен сызам. анда көрөлү. Сыр сандыкта эмне бар? Бул чындыгында мисвак. Пайгамбарыбыздын эң жакшы сүннөттөрүнүн бири. Тиш тазалоочу каражат. Жооп туура. Жооп туура. Жана барыңызга ушул мисвак колдонууну сунуш кылып кетебиз. 6-4 эсебинде бүгүнкү универсал тамашоо командасы жеңишке жетишти. Биз куттуктайбыз. Жакшы. Бир жарыяны айта кетем, ушунчудан пайдаланып 31 май күнү түштүк аймагындагы мектеп окуучулар арасында мыкты китеп окурман аттуу кароо сынак өткөрүлөт. Батырал Сыдыков атындагы Оштогу Кыргыз Өзбек эл аралык университети жана Билерман Ордо клубу менен биргеликте уюштурулат бул иш-чара. Ош шаарында аталган окуу жайда болуп өтөт. Акчалай сыйлыктар, дипломдор жана белектер берилет. Баарыңыздарды чакырып кетебиз. Университетте болот, Кыргыз Өзбек университетинде болот. Демек, оюн жыйынтыкталды. Калыбек мырза, маанайыңыздар кандай? Жакшыбы?
Манай өтө сонун. Калтырды бул оюн. Биз 3-үчү жолу келишибиз, а? 3-үчү жолу келишиңиздер. 3-үчү жолу келишибиз. Мен 2-нчи жолу келишим, балдардын 3-үчү жолу келиши. Бирок эч биз ойлогон эмеспиз. Анан негизинен жана айтып кеткендей эле ушунчалык жакшы ниет кылдык да. Бул оюнга өтө деле катуу даярданып жүрбүзек дагы мындай жүрөктөн жакшы көрүп, жүрөктөн суранып дагы мындай алаканчай дуа кылып, жок дегенде ушу жеңип таштабасак дагы эл алдында уят болбойлу деген бир жакшы ишенич менен келгиле балдар менен ушундай. Калыбек мырза, бүгүн мына дээрлик 10 суроо берилди да. 10 суроо, билетти кошкондо 12 суроо берилип атат. Ошол үчүн кайсы суроо эң мыкты суроо деп эсептейсиздер бүгүнкү оюнда? Мына Михаил Боярский тууралуу баягы Эралы Эгембердиев берген Өзгөн шаарынын тургуну Эралы Эгембердиевдин Михаил Боярскийдин автоунаасындагы сигнализация жөнүндөгү суроо бүгүн команданын пикири боюнча мыкты суроо деп тандалды. Эралы Эгембердиевге биз актив дизайндын акчалай сыйлыгын жөнөтөбүз жана бүгүнкү оюндагы айталык садыкпы же жакшылыкпы сиздерге дагы кичинекей символикалык акчалай сыйлык бар. Бар болуп шериктери кабыл алып коюңуздар. Таттуу токоштор, кекси жана билерман ордо үчүн атайын даярдалган торту жейсиздер жана Aura Lux массаж академиясынан сиздерге акысыз массаж. Бүгүнкү оюн ушун менен жыйынтыкталды. Өнөктөштөргө чоң рахмат. Универсал тамашабоо командасына чоң рахмат. Башка өнөр инсандарына биз клубка чакырууну уланта бермекчибиз. Буюрса кийинки жума, кийинки жекшемби биз бул жерден жазгы сериялардын финалдык оюнун ойнойбуз. Ал финалдык оюнга Сагынбек Мамамовдун командасы келип ойнойт. Буюрса ушул жерден жолугушканча ассалому алейкум.